Assalamu alaikum. Таттуу баракча каналына кош келдиңиздер. Сиздер менен бүгүн өтө жумшак жана өзгөчө даамдуу таттуу булочкаларды даярдайбыз. Андыктан видеого лайк жана комментарий калтырып кетиңиздер. Эгер мага катталай элек болсоңуз катталып, коңгурочону дагы басууну унутпаңыздар. Алдыда дагы көптөгөн рецепттер менен бөлүшөмүн. Эң алгач жылуу сүтүбүздү куябыз. Анын үстүнөн сахар, дрожь, жумурткабызды салабыз. Туз жана бөлмө температурасында турган сливочный маслобузду салып, венчиктин жардамында жакшылап аралаштырып алабыз. Электен өткөрүлгөн унубузду кошуп, колго бир аз жабышкан жумшак камыр ээлеп алабыз. Камырыбыз канчалык жумшак болсо, булочкаларыбыз да ошончолук жумшак болуп чыгат. Эми камырыбызды ачтууга 1 саатка жылуу жерге коюп алабыз. Камырыбыз да ачып чыкты. Эми ундун жардамында бардыгын бирдей формада шарикчелер чыгарып алабыз. Мен таразага коюп, баарын 90 граммдан коюп чыктым. Видеодо көрсөтүлгөндөй кылып кооздоп алабыз. Даяр болгон булочкаларыбыздын бетин жумуртканын сарысы менен сүйкөп алабыз. Ортосуна өзүңүздөр каалаган начинканы салууңуздарга болот. Мен варенье салдым. Творог, вареная сгущенка дагы салууңуздарга болот. Бетине өз каалооңузга жараша мак же күнжүт себип коюңуздарга дагы болот. Биздин булочкаларыбыз дагы бышып чыкты.
өзүңүздөр көргөндөй өтө жумшак булочкалар болду. Бул булочкаларды ысык кофе менен ичүүгө сунуштаймын. Бул булочкаларды сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр, баарыңыздарга жагат деген ойдомун. Эгер жасаган болсоңуздар, комментарийге жаза кетиңиздер. Баарыңыздарга аш болсун.